Азыр отуруп, бала чагымда бир сонун окуя эсиме түштү да. Биз кичинекейибизде топурактан жолго чыксак, топурактар үйүлүп калса, ошол топуракка арыктан эле аккан сууну куюп туруп, арыктын боюнан эле анан нампыш, тукумпыш, токочпыш деп ушинтип ойночубуз да. Сиздер да ушундай ойногонсуздарбы? Ошол кезде мен чоң атам менен чоң энем айылга кеткенде үйдөн ойлогом да: самом деле эми нампыш, тукумпуш, токочпуш десе, самом деле бышат да деп, үйдөн болгон баягы тукумдарды, жумурткалардын баардыгын алып чыгып алып, топуракка ушундай басып отурам. Анан бир кезде чоң атам менен чоң энем келатат айылдан. Келип эле: «Эмне кылып атасың?» — деп. Ошентип: «А мен тукум бышырып атам», — деп. Чоң атам аябай бутун каккылап, ушунчалык күлгөн да. Күлүп эме деген да: «Мындай кылсаң, тукум бышпайт, бул деген ылай болуп турбайбы», — деп. Ошол убактымдагы, жаш бала кезимдеги окуям, ушунчалык бактылуу күндөрүм эсиме түштү да. Сиздерде да ушундай болгонбу?